Ассалам алейкум, кандайсыз, апа? Демге келип жүрдүңүз мага? Мен Дем салдырган келип жүрдүңүз да? Ооба, келип. Канча күн келдиңиз? 9 күн келдим. 9 күн келдиңиз. Мен сизге май, суу, туз бердим. Ооба. Жаттыңыз? Жаттым. Кандай уктадыңыз тузда? Ушу уктабай жүрдүм эле, уйкум жакшы болуп калды. Жакшы болуп калды. Нормально уктап калдым. Жакшы. Анан кийин тиги ден соолугум деле жакшы болуп калды. Буттарым өтө катуу ооруучу эле, бутум жеңилдеп калды. Машалла, Алла шыпа берди. Бөйрөгүм ооруган сезилип, бөйрөгүм басылгансып калды. Башым ооруп атып эле, башым деле ооруп атат, бирок аз. Дагы эмне кылсам, жакшы болуп калат, Кудай буюрса. Кудай буюрса. Демек, Алла Таалам дем аркылуу, ыйык Куран аяттары аркылуу акырындык менен шыпа берип атат. Алхамдулилля, жакшы болуп каласыз толугу менен. Тозго жатып бүттүңүзбү 9 күн? Бүттүм. Бүттүбү? Бүтүп, 3 күн эс алдым, кайра келдим да. Машалла, жакшы уктадыңызбы? Жакшы уктадым. Алла шыпа берсин, акырындык менен айыгып, жакшы болуп каласыз. Алла шыпа берсин, өмүрүңүзгө береке берсин, көп жашаңыз.